Насия үчүн аялын өлтүрө сабаган зөөкүр. Узап кеткен айда өлкө аймагындагы Фемида өкүлдөрү бир топ чогулуу иштерди карап чыкты. Алардын арасында кызматтык, экономикалык мүнөздөгү жана адам өмүрүн алган кылмыштар да бар. Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги июлдагы төбө чачты тик тургузган кылмыштардын айрымдарын сунуштады. Элетте жашаган Эрдыгатын банктан алган насиясынын айынан уруша кетишип, мас болгон бүлөө башчысы аялын катуу сабап салган. Кожойке окуя болгондон бир нече саат өткөндөн кийин эле төшөктө жатып көз жумган. Аны байкаган күйөөсү коркуп кетип кошуналарын жана милиция кызматкерлерин чакырган. Зөөкүр Эргул эми бир нече жылга темир тур артында калып, ири көлөмдө айып пул төлөйт. Жогорку соттун кызматкеринин денесин кескилеп көчөгө ыргытып кетишти. Бул тууралуу Өзбекстандын башкы прокуратурасы маалымат таратты. Маалыматтарга караганда окуя 8-август күнү болгон. Маркум өзүнө таандык болгон унаасын айдап шаарга чыгып кеткен. Эртеси күнү Ташкент областынын Кибрай районундагы номер 11 гестин жанынан дене мүчөлөрү кескиленген эркек кишинин сөөгү баштыктарга салынып табылган. Тез эле ал кишинин ким экени аныкталып, жогорку соттун кызматкери экени аныкталган. Маркумдун жанында болгону 410 000 сум, болжолдуу түрдө 3100 болушу мүмкүн.